Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн биз сөз кылчу кыргыз элимдин таланттуу адамдарынын бири, керемет адам Каныбек Кыргызбаев. Ал 1967-жылы Жалал Абад областына караштуу Базар Коргон районундагы Ооган Талаа айылында туулуп өскөн. Кызыл Октябрь атындагы номер 17- орто мектебин аяктаган соң, Жалал Абад шаарындагы маданият техникумунда режиссура жана клуб иштери боюнча бөлүмүн аяктаган соң, Базар Коргондогу маданият үйүндө эмгектенген. Ыр дүйнөсүнө ошол жерден аралашып, бирин экин ырларды жазып, райондук «Эмгек жалыны» газетасына жарыялап турчу. Азыркы учурда Беловодскийде жашап эмгектенет. Ырга кызыгуусу артып, поэзия дүйнөсүнө аралашып келет. Эки уул, бир кыздын атасы, эки неберенин чоң атасы. Анда эмесе, Каныбек Кыргызбаев агамдын ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алсак. Ырлардын чоң түрмөгү дастан деген. Канча акын сүйүү жазып арнап келген, сүйүүмдү дастан кылып жеткирсемби, сезер бекен бир сулуу менмин деген. Перизат айдай жүзү сулуу болуп, сүйдүрөт го көргөн жанга сүйүү толуп, арбалып сыйкырына мен да келем, айта албай өз сүйүүмдү букка толуп. Акыры күтүүнүн да чеги болор, үмүтүм аткарылган күн да келер, кат жазып берсемби же сүйөм деген, жүрөгүм адатынча демөөр болор. Сен болсоң нарынымдын сулуусу, сага түштү көңүлүмдүн арзуусу, ак мөөр чыккан сулуулугу даңкталып, сен да чыктың кыргызымдын ак куусу. Билем жаным, ушул кооз жеринен даалай сулуу чыккан экен элинен, мен да сага сулуулугуңа суктанып, айткым келет өз сүйүүмдү тезинен. Менден сага өтүп турса жылуулук, сенден мага керек болот аруулук, махабаттан тапсам деймин бактымды, келчи жаным, качан эми жолуктук. Ширин ширин сөздөрүңдү айтып, энеңдин мээримине тойгун, дүйнө ишин четке сүрүп, энеңден бир кабар алып койгун. Бешик терметип уктабай түндөп, сен үчүн жүрөгү эзилип күндөп, балким кусаланып жүргөндүр сен деп, энеңден бир кабар алып койгун. Капаланып арманга толуп, жүргөндүр жүрөгү ташып толуп, жол карап күтөр ай жылдап, энеңден бир кабар алып койгун. Акыбалын сурап келбес киши, сен аны эстебесең билгин, түгөнбөйт го дүйнө иши, энеңден бир кабар алып койгун. Жалгыздыктан чекпесинчи азап менен, бул дүйнөдө эч ким калбас деген, жок дегенде бир жуп нан менен, энеңден бир кабар алып койгун. Тирүүсүндө мээримине тойгун. Дилимде жакшы сезим жашап келет, бир өзүңдү сүйөрүм ага себеп, жашоону тике карап үмүт менен, өчпөгөн жылдыз сымал жанып келет. Таң болуп кучагыңды дайым ачсаң, күн болуп алтын нурун мага чачсаң, аткарылмак эң сонун асыл мүдөөм, макул элем ашууларды бирге ашсам. Ак сүйүү жанга жакын даба белең, адамда кыйноо көп үмүт деген, жылдыз болуп жанып келсең маңдайыма, бактымды периштедей сунаар элең. Адамдар бар, салам айтсаң арзый турган, жоолуксаң мээрим төгүп күлүп турган, ар бир айтчу сөзүн ойлуу сүйлөп, акылын сени менен бөлүп турган. Бирөөлөр бар, атын да айтпай турган, оозунан арак жыты уруп турган, сүйлөсө богоз сөзү менен, сокконго таягы дайым белең турган. Карыялар бар, жүзүнөн нурун ачкан, аксакалдык милдетин өтөп турган, келишпей жаңжалдашса кээ бирөөлөр, дайыма калыс сөзүн айтып турган. Дагы бар, Аксакалдар айтпай турган жаман иштен ал өзүн тартпай турган, тең туш болуп жаштар менен каткырып, каарыса да калжаңдап алжый турган. Апалар бар алтынга теңей турган, сүйүнүп неберелер курчап турган. Үйдүн куту бул апалар бар болушсун, баскан изин бейишке теңей турган. Аялдар бар аял атын булгаган. Мен ушул апаларга таң калам. Уул кыздын төрүндө жүрсө болбойбу, насаат айтпай ызырынып каап калган. Келгилечи, аксакал жакшыларым, аябачы жаштардан насааттарың. 5 күндүк бул өмүрдө эч аянба, калсынчы урпактарга сапаттарың. Мен жашаймын, ырларымда ажоомун, а балким акылманмын, ойчулмун. Калыстыкты как жарган аксакал боломун, кээде ошол жөнүндө токуймун. Мен жашайм, ырларымда ашыкмын, кээде күлөм, кээде ыйлайм, кызыкмын. Жүрөгүмдү бир сулууга арнасам, ырларымда ал сулуудан айбыктым. Ырларымда мен сыйкырчымын, дербишмин, бир заматта дүйнө кыдырып келемин. Ашык кылган сүйгөнүмө жетпесем, бул ааламдан мен тентип кетемин. Мен ушинтип жашай берем ырымда, ак боз ат минип келем жакында. Өз сүйгөнүн күтүп жаткан сулууга белек болуп келейинчи ырымда. Күткүн мени, күткүн мени, келерим анык, күтөрсүң. Үмүттүн акыркы демин үзөрсүң. Түңүлүп мени унутуп калаарда, кирип келем мен алдыңа, көрөрсүң. Күт мени, жакшы күндөр алдыда, барып калам сүйгөнүм деп алдыңа. Эч качан унутпасмын өзүңү, өмүрүмдү тартуу кылам садага. Күт мени, сүйөрүң чынбы, сен айтчы, махабаттын азабына салбачы. Жүрөгүмдөн кайнап чыккан сүйүүмдү таштабастан көөдөнүңө сыйдырчы. Сиздер Канибек Кыргызбаевдин калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Кийинки видеолордон жолукканча аман туруңуздар.